Саламатсыздарбы, урматтуу туугандар, урматтуу байкелер, эжелер! Эми ушул кыштын мындай эми чилдесин деп айтсам, жаңылат окшойт да. Ушул погодага карабай келгениңиздерге чоң рахмат. Ошо депутаттардын арасынан ошо бул жок, парламенттин көркү чыкпай калат, көркү чыкпай калат, ооба, парламент гүлдөбөй калат. Мына кыз башы менен ошол жерден канча депутаттардын арасынан коркпой, тайманбай сүйлөп аткан азамат. Жанагы площадьта өткөн октябрда 10 000 деген эркектер жүрсө, арасында кип кичинекей кыз тебеленип, коркосуң, бери жакта туруп коркосуң, мен тебеленип калбайбы депчи. Ошол жерден тайманбай жүргөндө мына. Понедельниктен баштап, мына дүйшөмбүдөн баштап расмий түрдө агитация башталып, элди кыдырып жүрөбүз. Кандидаттарды жамандаган адамдарды, оппоненттерди мен сыйлабайм. Ар бир кандидат татыктуу, ар бирөөнүн биякта тууган тушкан жердештери, тааныштары, бирге иштеген, эми көз каранды эмес, бирок сыйлаган адамдар бар да. Ошол бул шайлоодо, мен ойлойм, эң татыктуусу, элдин көпчүлүгүн мындай колдоосун алып келген адам жеңет да. Жүрөгүбүз менен келечекти карап туруп, ушундай биздин жакшынакай кыздарыбызды шайлашыбыз керек. Ушуну унутпашыбыз. Өзү деле талапкер айтты, 27синде кайдыгерлик кылбайлык. Ошон үчүн баарыңарды чакырам, 27синде шайлоого катышып бергиле. Номер 4, Сурогалдиева Эльвира.